Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кырдан эле базар жок каналы. Бүгүн сиздерге, туугандар, Новопавловка, Алтын Ордо конушунан бир сатылуучу жер участок көргөзмөкчүмүн. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер чоң центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Алтын Ордого кирген Горький көчөнүн кесилишинде турам, туугандар. Ушул жерден сиздер түндүктү карай бир аз жүрөсүздөр. Маматемин ата көчөсүнөн сол тарапка бурулсаңыздар эле, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Анан бул жерден шаардын бурчунда жүргөн автобус маршруткалар толтура эле бар жана сатылуучу участокко карай 199-маршрутка менен да кирсеңиздер болот. Ориентирде, туугандар, бул Газпром нефть же болбосо бул жакта Глобус калсаңыздар, ушул экөөсүнүн ортосундагы көчө менен кире бересиздер, туугандар, Маматемин ата көчөсүндө. Андан ары эми калган маалыматты сатылуучу участокко жетип берейин. Туугандар, Горький көчөсү менен келесиздер. Келатып эле сол тарапка карай келсеңиздер, Маматемин ата деген ушундай жазуу турат. Ушул жерден эле сол тарапка карай бир аз жүрсөңүздөр, сатылуучу участок оң тарапта жайгашкан. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, бүгүнкү чыгаштагы сатылуучу жер участокко да жетип келип калдым. Бул участогубуздун көчө тараптан көрүнүшү Маматемин ата көчөсүндө жайгашкан. Так, Яндекстен Маматемин 34 десеңиздер, бул кошунанын үйүнө келип аткансыздар. Ошонун эле бет маңдайындагы участок болуп калат, туугандар. Участоктор Яндексте, туугандар, адреси көрүнбөйт, ошого кошунанын адресин айтып аткан учурум Маматемин 36 же 34 десеңиздер, ушул жерди, участоктун жайгашкан жерини Москвада отурасыздарбы, каякта отурсаңыздар дагы, карап көрсөңүздөр болот. Так, участок жалпысынан 4,8 соток, жакын 5 сотка жакын экен. Батыш чек ара мына бул кошунанын заборуна чейин, чыгыш чек арасы бул кошунанын блогуна чейин. Көчө тарабы 20 метр, бул жака карай узуну 24 метр экен, туугандар. Электр энергиясы бар, суусу бар, киргизип алуу керек. Газ мынакей, кошуналар киргизиптир, газдар бар экен, аны да киргизип алуу керек. Кызыл китеп ээсинин колунда, алсаңыздар эле өткөрүп беребиз дейт. Үй салсаңыздар, буюрса, мектепке, туугандар, бул жактагы Чыңгыз Айтматов гимназиясына жана Кир Комстромдун мектебине барсаңыздар болот. Так, жер мынакей түз, тегиз болгон, ушундай 4,8 соток болгон жер участок. Кошуналар жана мына бул райондун көрүнүшү. Дагы эмне маалыматы? Түндүк чек арасындагы бул Зымторго чейин болуп калат. Түз, тегиз болгон 4,8 участок, туугандар. Каалагандай проектте үйүңүздү салсаңыздар болот. Мынакей. Так, дагы эмне маалыматы? Бул участоктун баасы 26 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда «ээси тел» деп жазылып атат. Ошол эле номерде Ватсабы дагы бар. Кааласаңыздар, чет өлкө менен байланышсаңыздар, Ватсап менен байланышсаңыздар дагы болот. Анда эмесе, туугандар, мен сиздер менен коштошом. Участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.